Достор, кандайсыздар? Бүгүн дагы бир сайтка кирип атам. Tesla Energy дейт бул сайт. Бул сайтка кирип, эч кандай бонус бербейт. Бул жерди басып туруп, 10 доллар салып алабыз. Бул жерден копировать этип алабыз дагы, ушул ссылка, ушул адреске биржадан же болбосо крипто кошелектерден акча которуп алабыз. Анан бизге мындай болуп түшөт. Анан, достор, кирип задание аткарабыз. Биз 10 доллар менен күнүнө 2 доллар иштейт экенбиз. Биз үчүн азыр ушул жер ачык. Азыр ушунун заданиясын аткарабыз. 10 долларды басабыз и буну басабыз. 180 күн иштеп берет экен. Мынакей, 180 күн иштеп берет экен. Эми бул жака киребиз. Азыр 10 долларыбызды алды дагы, биздин балансыбызда 2 доллар калды. Эми биринчи очередь бул акчаны чыгарып алалы. Чыгат бекен, көрөлү. Мына, достор, 2 доллар деп жаздым. Бул жерге Trust Walletтен USDT TRC20нын адресин алып келип койдум. Бул жерге пароль жаздым. Эми confirmду басабыз. Мынакей, успешно кетти. Эми мына финансы деген жерге кирип көрсөк болот. Мына, 15тен 04 мүнөт өткөндө 2 долларды чыгарууга койдук. Азыр Trust Walletти карайлы. 818 бар. Обновить этебиз. Мынакей, 820 доллар болду дагы, бизге 2 доллар 15тен 4 мүнөт өткөндө бүгүн 2 доллар биздин балансыбызга түшүп келди. Сомго 178 сом болот экен. Акчасы чыкты, достор. Күндө 24 саатта бир обновление болуп турат. Эртең дагы ушул убакта чыгарып алсак болот. Эми VIP тарифтери боюнча, VIP 1 тарифинде эч кандай бонус бербейт, акча салып иштейбиз. 10 доллар салсак, күнүнө 2 доллардан иштейт экенбиз. Ал эми VIP 2 тарифинде 60 доллар салсак, күнүнө 12 доллар иштейт экенбиз. Ал эми VIP 3 тарифинде 160 доллар салсак, күнүнө 35 доллар 20 цент иштейт экенбиз. VIP 4 тарифинде 380 доллар салсак, күнүнө 87 доллар 40 цент иштейт экенбиз. Андан кийинки тарифте 800 доллар салсак, күнүнө 192 доллар иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 1800 доллар салсак, күнүнө 450 доллардан иштейт экенбиз. Калганын дагы ылдыйга түшүп карап чыксаңыздар болот. 10 000 долларга чейин акча салсак болот экен, бирок акча салып иштейбиз, достор, ошондуктан риск бар. Ошондуктан мен эң кичинекей гана тарифин алып иштеп жатам. Бул жерде акча салып аткандардыкын чыгарып турат. Анан бул жерде бул сайт менен иштешип жаткан компаниялар, булар ушуларды чыгарган. Анан могу жерде подарканы сүрөтү турат. Эгерде артыңыздагы адамдар 60 доллар салса, ушул жерде айлантканга уруксат берет. Ушул жерде айлантканда, бул каруселден ушунун айланасындагы доллардын бирөөсү сиздерге бонус катары түшүшү мүмкүн. Анан албетте команда түзгөнүңүздөр жакшы. Үч линия менен төлөп берет экен. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар дагы, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 8, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% акча түшүп турат. Ушундай сайт. Бул жерден админ менен байланышасыздар, суроолоруңуздар болсо жообун алсаңыздар болот. А бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тилде тандап алсаңыздар болот. Достор, өзүңүздөр көргөндөй, мен бул сайтка 10 доллар салып, бүгүн эле 2 доллар чыгарып алдым. Акчасы дароо эле келип түштү. Бирок риск бар, достор, себеби бул жака биз акча салып иштеп жатабыз. Сайттын канча иштешин эч ким билбейт. Ошондуктан эч кандай кредит алып же болбосо карыз алып акча салбаңыздар, көп дагы акча салбаңыздар. Ашыкча акчаңыздар болсо гана мага окшоп VIP 1ди алып риск кылып көрсөңүздөр болот. Тынч болуңуздар, бар болуңуздар, аман болуңуздар.